Азыркы учурда бизде ЖРТ талап кылынбаган графика, дизайн, дене тарбия адистерине атайын абитуриенттер келип, документтерин тапшырышкан. Мына ошолорго бүгүн кирүү сынактары өткөрүлүп жатат. Бизде дене маданияты боюнча атайын нормативдер бар, ошону тапшырып жатышат азыркы учурда студенттер. Андан тышкары, графика, дизайн адистерине тапшырган абитуриенттер, бизде атайын сүрөт тартуу боюнча атайын конкурс бар. Андан сырткары, математика, кыргыз тилинен кошумча тесттерди тапшырышат. Мына ушул жыйынтыктардан жакшы жыйынтык көрсөткөн абитуриенттерди биз студенттердин катарына кабыл алып, келишим түзөбүз. Жылдагыга караганда быйыл бир аз абитуриенттердин саны бир аз жогору көрсөтүп жатат. Биз ага кубанычтабыз. Чайнектин асты жагында го. Мен Ош облусунун Ноокат районунда Барын мектебинде окуганмын. Ошондой эле ошол мезгилде сүрөт тартып, мындай өзүмчө өнөр жаратканга кызыкчумун. Анан мен Ошко келип, бул жерде Кыргыз Өзбек университетине кызыгып, ушул жерде мугалимдер кылган мамилелери абдан жакты. Ошондуктан ушул жерге келип, мындай кызыгып, сүрөт тартууну чечтим. Ошондуктан бул жер мага аябай жакты. Мындай досторум менен дагы көңүлдүү, өзүмө тарткан сүрөтүм дагы жагып, мындай туура тартканды жана жакшына чыкканга аракет кылтам, жакшына чыгыш үчүн. Ошол бул жер мага аябай жакты, университет. Мен № 6 Макаренко мектебин бүтүрүп келдим. Бул Ош Кыргыз Өзбек эл аралык университетине тапшырганым мага ыңгайлуу болду. Мугалимдер жактан жана окуу жайы да ыңгайлуу болду, шарттары. Баардык абитуриенттерди ушу Кыргыз Өзбек эл аралык университетине чакырам. Ушул жака абитуриент болуп келип тапшырыңыздар.